жамаакка. Жакшы инструменттер келди. Азыр деген аябай жакшы инструменттер бар. Мисалы үчүн Адамс деген фирма деген урма аспаптар келди. Мындай Кыргызда, мындай деген урма аспаптар жок Кыргызстанда. Мисалы үчүн вибрафон, глокеншпиль, маримба деген инструменттер келди. Орточо инструменттер эмес. Профессионалдуу инструменттер, синтезаторлор келди. Жакшы микрофондор келди, арфа келди. Августтун орто чендеринде дагы 3 контрабас келет. Бир контрабас келди, мага Мастеровой Карамановоз оркестрине. Аябай жакшы контрабас келди Мастеровой. А бизге эстрадный симфонический оркестрге 3 контрабас келет, 5 кылдык. 5 кылдык контрабас негизи шаарда Кыргызстан боюнча жок. 5 кылдык контрабас мисалы үчүн Россия, Европада бар, анча деле көп эмес да. Жаңы синтезаторлор келди. Nord Stage 4-чү, бул абдан керектүү бизге, музыка жазганга, ойногонго жаңы звуктар абдан керек негизи. Анан экинчи синтезатор бул Kurzweil K8 деген. Тоже абдан жакшы инструмент, профессиональный. Ушул синтезатор менен атактуу композиторлор өзүнүн чыгармаларын жазат да. Мисалы үчүн Ханс Зиммер, Джон Уильямс деген мындай атактуу композиторлор бар. Ошол чыгармалардын баары ушундай синтезаторлор менен чыгат да. Ошо 97-чи жылдан бери азыркы убакка чейин эмгектенип келатам да. Ошондон бери бир да инструмент алынган эле болчу да. Жаңы инструмент. Баары эски, эскини миң жолу жамап, азыр жакшы нерселер болуп атат, жакшы инструменттер келип атат. Чет өлкөлөргө биз өзүбүздү кантип көрсөтөбүз? Биринчиден, маданият, спорт. Эстрадный симфонический оркестрдин жамаатынан терең ыраазычылык министрликке, биздин маданият министрликке, анан биздин президентибизге Садыр Нургожоев Жапаровго, биздин премьер-министрге Акылбек Үсүнбековичке ушундай бир чоң көлөк кылып бергенде биздин жалпы маданиятка